Соода кызып атат биякта, туугандар. Ак Бата ат базар. Нары бастырып кой, нарак. Экран, телевизордун баарын тосуп тура бербей. 27 апрель, саат 7ден 25 өтүп тур. Ушул соода болуп атат мына жерде. Ушунун соодасы болуп атабы? Жашы канча экен мунун? Эки азыр экен. Алындуу бул, ака. Алындуу. Пайдасын берип атабы деп атпайбы? Эки азыр. 80 канча болду? 81,5. 81,5 болду. 2 болду. 82 болду. Бүттүбү экиге? 82ге бүтүп тур, жолу. Силер биякта биз өз колуна турсак. 82ге бүтүп тур. Азыр пайдасына береби, бербейби, көрөбүз азыр. Биякта дагы башка соода кызып атат го. Молодец. Өтө кызып атат бул соода дагы биякта. Бере эле бер. Бар деле бар деди, бар деге болуп атат биякта. 2000 сом кем 90 болду ошондо? 88 болду. 88 болду. Муну торат болуп тур. Палван, ары бери бурчу торатты. 90 миңден ары бери бурчу көрөлү. Бери бастырчы. Жашы канча экен мунун? Түштүк экен. Шунун соодасы бир сааттан бери болуп атат. Бир койчу нарак болуп аттарга. Секин секин аксакал дейт. Какчы? Буттары жакшы экен. Вахо, ол үзүлдү го соода. Канчага бүтүп тур ошондо? 87 болду. 88 азыр эле берип атты эле го. Ошо 88ге бүтүп тур. 88ге болуп аткан соода бүтүп тур. Сатылды ат, барып берем. Көк атты. Ha, gelin bola shu yorg'olatib o'la ketadi ekan uni hozirda. Канчага бердиңиз, ака? Bunlarchida olib Сүтүбү? kerak. Асыйбы? Эки асыйбы? Ооба. Эки асый. Мындай бастырып мына капталдап. Тез коюлда чыгасың мына. 87ге дедиңизби? Жарым. 87,5 дагы бар экен. 87,5 дагы бар экен. Мына көк ат күчтүү атмыш. Жашын билген жокмун. 95 болуп тур. Жашы жаштай эле го кеудесинин. Өзү курчат экен. Бияктагылар көргөндөр айтат. 95ке сатылып тур. 82нин соодасы кызып кетти, 82нин соодасы кызып. Азыркы тору аттын соодасы кызып 4000 пайдасына пока берилбей атат. Дагы кайсы кайра соода болду? Бер 5 сом бар. Бар. Бар, бар ака. Мына атпы? Канча болду? 114 болду. 114 миң күнгө бияктан жакшы чыкпап экен. Жашы канча экен мунун? Палван ака? Жаңасы экен. Айткандан бир сом кем жок. Нары бер, нары урунчу. 114 миң болду. Жаш жаңасы экен. Көркүнө сөз жок бирок. Несі бар, несі жок билбейбиз эми аны. 73 кыла аласың. Бер ушуну. 73 миң кыла аласың дейт. Орозго. Ороз көнбөй атат бирок. 73. Неме жок бул? 75 экен болушу. Өзү болушу 75 экен. 73 миң көрүп атыр, 2000 түшүп бер деп атыр да. Күчтүбү? Ороз, бер ушуну. 73 миңге сатылган жок, туугандар. Тору канча экен? 90 болушу ака. Билесиз да мындан азыраак, а? 90 кеми бар экен мунун. Кой малга өлөт экен да. Рабочий болот экен да. Азыр рабочий аттар сезону башталды да мына азыр. Рабочий аттар жок болуп атат. Сезон неме, үйүр сезон дагы бүттү айгырга. Улар качан эле жок болгон. Менин. Канча бердиңиз, ака, ошондо? 76 бердим. 76 000 бердиңиз. Улан. Сиз дагы нарчы соода кылат экенсиз. Үлкен. Селек, аркасына кайра бере берсең. Ооба, ошондой. Бериң, ака. Берек жыл, берек жыл, берек жыл. 76 000. Кунанбы, улаба? Кунанбы? Кунан бар бекен? Күчтүү болду уже. Кунан, кунан. Кунан. Сатым болду. О, бааны көтөргөн эмес, акча эсептеген да, ака. Бериң. Кай сатым? 76 000. Коям чыгып калды ана. 76 000. 80 болуп тур мына. Айгыр. 80 000 болуптур да, жаныбар турганыңар. Сөз жок, бирок көркүнө. Бешинчи күн чыгарып алган ити болуптур да. Так, көрктүүсү турат го мыяка, көрктүүсү. Канча көрбөй койду муну? Көрүп аттыңарбы баасын? 54кө алдыбы? Алдыбы же деп атабыз, кудагы. Ооба, канча болду бул? Сатылат. Канчага? 60 000 кеми бар. 60 000 кеми бар. Мен түшүрбөй эле коюп ама телефонду. 60 000 кеми бар экен. Ошо 54кө алынган экен, значит. Чыгат да. Жана 73 болуп аткан, 75ке бүттү да, акыры бастырып коюңуз, ака. Ушу мал койго өлөт да мына. 75 болду. Ошо өзүнүн айылынан, келген айылдан кайра ошо өзүнүн айылына кетти. Баштарбы? Ошондо ушунун соодасы бүттү азыр. Канча болду ошондо? 55,5. 55,5. 55,5 болду. Каяка кетти палбан? Майлуу ушу палбанга чоң ата салып берди. Ошо келип эле ушунун алдынан жылбай калды ушу. Нары басып, бери басып эле. 55,5. 55,5га акыры бүтсө да. Кунан чыкмабы бул, ака? Кунан чыкма. Кунан чыкма экен да бул. Канча болду эши? 55,5. Аба сизди. Майлуу сууга кетти аба. Балаңыздын аты ким эле Россияда? Алмаз. Алмаз деген балаңызбы? Баласы бай жигит. Баласы бай жигит. Балаңыз менен адашым экен да. О, балам эке, ат канча болду ат? Ат канча болду? 250. Сатылыш баасы 250, айтылышы. Сатылышы андан түшүп беребиз жакшы эле, а? Телефонду айтып бересизби? 70 менен. 0770 63 63 05 10 55 05 а 05 05 03 05 03 73 05 03. Бир буруп коюңузчу ары бери. Базардагы бир бойлуу ат түшүп болуп турат го бүгүнкү базардагы. Басымын көргөн эле месе тар болуп атат. Жашы канча экен, ака, бунун? Экасы. Экасы. Жакыныраак бир айтып койбойсуз, турай турган кылып, чала турган кылып бир. Жакындатып. 200 000. 200 000, э, жакыныраак, а? Экасы, үйүрү бар. Үйрү бар, кулагы бар. Кулагы бар. Каердин аты экен, ака, тактыбы? Базар коргондун аты. Мына, туугандар, каалоочулар үйүргө, айгыр үйүргө жарабай калган бээлери көрүнгөн алдырып койгондор. Ака, канча болуп кетти бул күчтүүсү? 100 000 сом бердим. 100 000 сом бердиңизби? Жашы канча экен мунун? Жаңасы. Көпүрөктөрдө сөз жок бирок. 100 000 сом тоголок туура келип атыр да. 86 болду да, могу жаныбар. 86. Бияктан күн, бияктан чыгып нетип болду. Сорус. Жашы канча экен мынанын? 2 асы. 2 асы. 2000 кайда бердиңиз, бака? Мынангабы? Өзүңүздүкүлөрбү? Соорусуна сөз жок экен бирок. Кандай болду эми? Канча болуп кетти акыркы? 101 000 болду, а? Акыркы удар. Эгеси кызыл шапка сатты. 101 000 болду. Жашы канча экен? 2 асы. 2 асы. Кайерден ат? Кызылжар. Кызылжар. Талтаңдап жакшы келип барат экен го бул. Ордунан жылганы. 100 канча болду? 102 000. 102 000, бияктан күн чыгып турат да. Аркасынан арты көрүнсө сөз жок. 102 000 болду жаныбар, көк ат. Жалындары кино экен да мындай. Темир көк деп коебу эле буну. Таңге көк деп коебу. Бир балакет көк деп мындай тоголок тоголок көгү бар. Жаныбар 102 000. Жалын көрүлө, жалын жаныбарын. Жалындын өзү бир килем го бул. Ошондо силер алдыңар буну? Алаңбай алды. Алаң агам алдыбы? 101ге алып. 101ге алды Алаң агам. Пайдасына берип атабы азыр? 2000 сом пайдасын берип атты Алаңбай. 2000 сом пайдасын берип атыптыр азыр. Мынанын 72 болду дейт мынанын. 72 000. Азыр эле бир бала нары басып кетти, больницага алып кетти азыр. Мына көк ат иштейт экен. Экинчи аттын үстүндө турган шопурду иштеп койду, алдын көтөрүп барып эле. Жерге түш. Жетелеп алып барып байлап. Бала кыласың, берип. О, кулагынын учунда кичине эни бар окшойт. Ошо байлап атат, аны байлап атат. Шопур алып кетти. Жөн эле минип турат бул бала. Шопуру түшүп, берки тиштеп койгон баланы больницага алып кетти. Ары бастырчы. Оңор эмес тиштеди, тиштин изин чыгарып таштаптыр. Иштейт, этет. Качан басаңалар. Эмне менен мына атты алып коесуз? Алып койгон ошол, эй. Ошону алып койгон адам жок болот, эй. Баары коркуп атат эми. Мен жана муну минип көрдүм эле, минип көрдүм эле деп. Эй, яман жулуп алып эти, эй. Кантип тиштеп койду. Төшүн тиштеп коюптур, жүрөгүнүн үстүн. Жулуп алган эмес, эми тиштердин изи чыгып калган. Эгеси ким экен бул? Асыл турар. Болду. Байлар болду. Сеники.